Assalamu алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу достор, урматтуу жаштар, урматтуу эже агайлар, ага карындаштар. Баарыңыздарга дагы бир ирет чоң терең ыраазычылык билдирем. Баарыңыздар жакшы колдодуңуздар. Бирок чындыгында бул маселе өтө актуалдуу маселе болуп турат. Бул маселеге дагы деле мен каршымын. Баарыңыздар түшүнүп турасыздар да, урматтуу мекендештер. Мынакей Садыр Жапаровдун мөөнөтү бүтөрүнө 1 жыл калды да. Ошол 1 жыл аягына чейин мөөнөтүн сөзсүз түрдө президенттик мөөнөтүн аягына чыгат. 2027 жылы ошол президенттик шайлоо болот. Биз качан болбосун ушул татыксыз адамдарды шайлап алып, ошонун азабын көрүп келебиз да. Ошол эле Аскар Акаевичтен баштап канча президент болсо, ар бир президенттин өзүнүн өтө чоң каталары болду. Шайлап алып элибиз күйүп жүрдүк, канча жолу күйүп, канча жолу нааразы болуп, туура эмес шайлап алганыбызга өкүнүп жүрөбүз азыркыга чейин. Ошондуктан урматтуу кыргыз элим, эмнеге ушундай таза, бир дагы коррупцияга аралашпаган, эч кандай олигархтар менен дос эмес, жөнөкөй кыргыз элинен чыккан жаранды шайлап алсак болот? Эмнеге болбойт? Ошондуктан мен ойлоп атам, урматтуу кыргыз элим, көпчүлүгүңүздөр жазып, жекеге да жазып колдоп атасыздар. Мен өзүм тааныштырып кетейин. Мен Баяманов Азамат, жашым 35-те. Үй бүлөлүмүн, бир кыздын атасымын. Өзүмдүн билимим боюнча Кыргыз мамлекеттик юридикалык академиясын бүтүргөм, эл аралык факультетин. Андан кийин Москвада ошол юрист болуп, ал жакта дагы 2 жылдык юридикалык билим алдым магистратурада. И ошол эле учурда, азыркы учурда ошол МГУнун политология факультетинде ошо 1-чи семестрим бүттү. Эми буюрса да 1,5 жылдык окуум калды. Өзүм 2017 жылы ошол Өмүрбек Токтогулович Бабановдун партиясына кирип, ошол жерде президенттик шайлоонун алдында жаштар канатын жетектегем. Жаштар канатын ошол 1 жылга жакын жетектеп, 3 жылга жакын ошол саясий партиянын жаштар канатында жүрүп, вице-спикер Өмүрбек Алтынай Сейитбековнун жардамчысы болуп да жүрдүм. Тажрыйбам бар, саясий процесстерге активдүү катышып келдим. Мынакей ошол эле Сооронбай Жээнбековго каршы нааразычылык акциялар башталганда, ошолордун жаштардын арасында мен дагы жүргөм. Ошол жерде керек болсо Садыр Жапаров жаңы кызматка келип жатканда, ошол жерден революция дейбизби, төңкөрүш болгон учурда мен ошол Садыр Жапаровго микрофон берип, ошол аянтта турган баламын. Мен дагы силерге окшоп абдан ишенгем. Бул Садыр Жапаровдун башынан көп нерсе өттү. Бул киши ошол убакта бизде аябай кыйын кырдаал болду да. Мен ойлодум, азыр бизде ушул ар кандай чагымчылдар түндүк түштүк маселесин жаратпасын, же кандайдыр бир мындай бөлүнүп жарылуу болуп кетпесин деп, мен ошол жерде мен дагы ушул кишини колдогом да. Садыр Жапаровдун башынан көп нерсе өттү. Бул элдин муун билет, жакшы президент болуп берет деп, мен 2 колдоп ал жакта ошол бир канча күн колдогом. Бирок ошол колдоом меники бир 2 күнгө эле созулган да. Андан кийин бул нерсени мен түшүнгөм, биз адашып калдык, биз туура эмес адамды шайлап алдык деп, ошо 2 күнүн ичинде эле түшүнгөм да. Анткени бул адам ошол убакта Атамбаев менен Бабановдор биригип аянтка келатканда видео обращение кылган. Ошол обращениясын көрүп, мен аябай ичим ооруган да, жүрөгүм ооруган. Бул жерде бийлик талаш, бул киши керек болсо кан төгүүгө да барат экен деген ойго келип, мен ошол эле күнү аябай ичим ооруп калган да, ушул киши биз туура эмес адамды алып келип алдык окшойт депчи. Ошон үчүн урматтуу кыргыз элим,
мынакей тажрыйба бар, билимим бар, жетиштүү. Эч кандай олигарх эмесмин. Өзүмдүн үй бүлөмө жетиштүү оокатым бар. Эч кимден эч нерсе сурабайм. Ошондуктан мен ойлоп атам, урматтуу кыргыз элим, эгер колдосоңуздар, ушул 2027 жылы президенттик шайлоого өзүмдүн кандидатымды коеюн деп туура көрүп атам. Азыр эми биз кандайдыр бир кыйкырып чыгып, билбейм президент кандай кадамга барат. Бул нерсени жокко чыгара алабы, чыгара албайбы, эрки жетеби, жетпейби. Бирок мен ошол президенттикке барып президент болуп келсем, бул мыйзамды 49 жылга берилчү мыйзамды бир күндүн ичинде жокко чыгарам. Урматтуу кыргыз элим, ошол менин программам болот. Программада көптөгөн мекенибизге, элибизге керектүү сонун жакшы программаны түзүп чыгам. Ошондуктан менин акчам жок, туура, урматтуу кыргыз элим, бирок мен сиздерге ишенем, кыргыз элиме ишенем. Келгиле татыктууларды шайлап алалы эми бул жолкусун. Жетиштүү болду го дейм. Мекенибиз ары көрүп атабыз каяка баратат. Кайсыл өлкөнүн колтугуна кирип баратабыз, баарыбыз сезип атабыз. Ошондуктан биз өз алдынча мамлекет болуп калыптанып кетишибиз керек. Ал үчүн бизде бардык нерсебиз жетиштүү. Өзүбүздүн территориябыз бар, өзүбүздүн элибиз бар, маданиятыбыз бар, үрп адатыбыз бар. Биздин таланттуу мыкты жигиттерибиз бар, мыкты билимдүү жаштарыбыз бар. Ошондуктан Кыргызстанды биз эч кандай 49 жылга башка өлкөлөргө жерлерибизди таратып бербей эле, жакшынакай туризм тармагын өнүктүрүп, өзүбүздүн ишканаларды салып, мекендештерибизди кайтарып алып келип, иш орун менен камсыз кылып, ошол биздин Россияда мисалы канча болсо, зарплата мисалы 100 000, 150 000ге чейин чыкты. Кыргызстанда дагы ошол деңгээлге чыгарышыбыз керек. Бул мыйза жашоонун талабы. Бизде көрүп атабыз кымбатчылык. Бизде зарплата да арзан. Туура эмес чечимдер көп эле чыгып атат, туура эмес иштер көп эле болуп атат. Ошондуктан урматтуу кыргыз элим, туура көрсөңүздөр, 2027 жылы өзүмдүн кандидатурамды коем. Баарыңыздарга терең ыраазычылык билдирем, сиздерге ишенем. Сиздердин уулуңуздар Баяманов Азамат. Салам алейкум, урматтуу мекендештер. УКМКнын сурагына кирип чыктым. Ал жерде бир канча саат ошол кечээки видео кайрылуум боюнча суроолоруна жооп бердим. Кызматкерлер сылык жана сыпа мамиле кылышты. Баары жакшы, чыктым. Эң негизгиси кечээки кайрылуу боюнча биз өзүбүздүн максатыбызга жеттик десем болот. Бул миллионго жакын просмотрлар болуптур. Президентибизге чейин жетиптир. Президентибиз Садыр Нуркожоевич, мен ойлойм, туура чечимдерди кабыл алат бул боюнча. Баарыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Ар бириңиздер жеке кат куружунга жазып, сарсана болуп жатканыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Мындан кийин дагы коркпостон Кыргызстанда болуп жаткан кандайдыр бир окуяларга, кандайдыр бир туура эмес кадамдар болсо, өзүмдүн позициямды билдирип турам. Баарыңыздарга дагы бир жолу терең ыраазычылык билдирем.